Aylanabızda türdü tağdırlı insanlar köp. Birin körüp suktansan, ekincisine tan kalasan. Bugün biz Jönjerden bul zavodda turgan jokpuz. Анткени мырзалар менен тең тайлашып, оор жумуштар кылып келе жаткан айым биздин бүгүнкү чыгарылышыбыздын башкы каарманы болмокчу. Негизи эле ар бир кесип ардактуу. Кандай гана адистик болбосун, өзүнүн кыйынчылыктары жемиши да болушу мүмкүн. Келиңиздер, анда каарманыбыз азыр жумуш үстүндө, жанына барып маек куралы. Көрүүчүлөр, биздин каарманыбыз кызуу жумуш үстүндө экен. Азыр эжеге жолтоо болбойлу деп биз эженин жанына чыгып алдык. Анда келиңиздер, каарманыбыз менен кеңири таанышалы. Саламатсызбы, Калбайбек? Биринчи өзүңүздү каарман катары жакындан тааныштырып өтсөңүз. Менин атым Кусабаева Калбайбек Токтосун алынамын. Ушу жашымдан ушу үй бүлө техникада иштеген үчүн мен дагы ушу техника кызы, ушу техника эме кран. Ата энеңиздин себепчиси. Биз үй бүлөнүн баары эле техника болот да. Шопур трактор иштеген. Ошого байланыштуу мен дагы ушул кесипти тандап калганмын. Анан бул кесипке дагы ушу бир кларнет иштеген акам бар эле. Ошо дагы түрткү болгон. Акамдын жолун жолдосом ушу жакшы кесип, бийикте отурасың таза абада деп ушу кесипти тандашканда акым дагы демей калган да, ушу жактап ушинтип кел. Анан бул жерге 85-жылдары келип иштеп атам, анан анын арасында ишибиз токтогон. İştebey zarplat aylık ak az dep get bolgan jıldar da bolgan gündar da bolgan qaytıp kelip ele ushul jerde işte atam üyrengen nememe ushul jerde işte pensiyaga çıktım bultır bir jıl bolup kaldı 60'ga çıkıp kaldım 58'den çıktım da 59 çıkkam pensiya alıp atam az işte atam pensiyam аз болгондуктан иштешке туура келип атат. Азыр пенсиям 4000 канча эле чыкканмын. Ошого ал иш нерсеге жетпейт, ошон үчүн иштегенге туура келип атат. Ошо азыр дале ишим уланып түшүп атам. Эми качан күчүм жетпей калганга чейин иштей берем да. Деп жүрүп жер алганбыз, жер берген. Ушул жер, ошол жерде жашап атам азыр. Негизи бул кесипти аркалап алганыңыздан ким болушуңуз мүмкүн эле? Мен жаштыгымда ар кесипти тандап эрткенсин. Мен ушул иштекер таппасам ушул швейда иштесем, чей болсомбу деп ойлогом кеткен. Тенелер алыста кыздардын балдарын кетирчү эмес да, эми жакын жанында ушундай кыз бала ошондон. Бул жерде жумушуңуз канчада башталып, канчада бүтөт? Ишибиз саат 8:00-дан 5:00-ге чейин болот. Ошол сөзбалында эле башталат. Биз ушу кичине эртерээк келебиз ишке. Эртерээк баштайбыз. Ушу бизге иш көп, тынымсыз иш, өзүң байкап атасың го, бери тынбайсың. Эмне жумуш кыласыз негизи? Муну көрүп турганда куйган плиталарды камерага салабыз, камерадан алып чыгабыз, аларды бошотобуз, куйганга даярдайбыз. Бул жерде эч тынымсыз, машина келсе машинага жүктөбүз плиталарды. Бул жерде мындай тынымсыз иш да. Ояк биякты караганга дагы убактың жок, сүйлөшкөнгө дагы убактың жок, телефон кармай албайсың. Ошо бийиктен коркпойсуңбу?
Жок, үйрөн калма, эч нерсе эмес. Билинбейт деле бизге. Адам баласы өзүн карап жүргөнгө нечесин жан. Бизде кандай убакыт жок да. Саар келип эле кранга чыгып кетебиз. Кайра эле кийин алып үйгө барабыз. Бизде көчөлөгөнгө убакыт аз. Мында той, анда мындайлар бизде эмне мында бизде тойлор көп болот, эми барганга мүмкүнчүлүк жок да. Иштен бошой албайбыз көпчүлүк эле. Жүрүңүз ага, ишиңиз бүткөн болсо, сиз менен чогуу суулук салонуна баралы. Макул. Бүгүнкү каарманыбыз Калбыбайым өзүнүн жумушун аябай жоопкерчиликтүү мамиле жасап, аябай сүйүп аткарат экен. Андыктан бизге каарманыбызды жумушунан алып кетүү бир аз кыйынга турду. Бирок ошого карабастан биз ар дайым кыдай каарманыбызды Милагра суулук салонуна алып келдик. Бул жакта суулуу процесси башталды. Андыктан бизден эч кайда алыстабай туруңуздар. Көрсөтүүбүздүн кызыктуу бөлүгү али алдыда.
Урматты телекөрүүчүлөр, биздин карманыбыздын жаңы образы даяр болду. Анда өзгөрүүнү чогу көрөлү. Анес Халбайым. Жакшы. Кандай болду? Өзүңүзгө жактыбы? Жакты. Кыздар жакшы иштешет. Жакшы. Жакшы жасайт кыздар жокту. Эмнеси жакты сизге? Чачыңызбы, бетиңизби? Мага чачым эле жакты. Мен боёнгон эмесмин, өзүм эле жакпады. Абдан жарашыптыр. Сиздин сырткы көрүнүшүңүз мага дагы жагып турат. Жүзүңүздө дагы жылмаюу көрүп атам. Ар дайым ушинтип жүзүңүздөн жылмаюу кетпестен, эч келе жумуш деп жүрө бербестен өзүңүзгө дагы убакыт бөлүңүз. Анда Калбайым, мен сизге эркин микрофон сунайын, жакындарыңызга болгон сөздөрүңүздү айтып алсаңыз болот. Мен калаарым ушу Бириштин коллективиме ушу иштеринде ийгилик болсун, адам ден соолук болсун. Ушу досторума, туугандарыма баарына эле ден соолук, ийгилик каалайм. Ушу кыргыздар, кыргыз жарандар, бүт өлкөдө жүргөн кыргыз жарандарга дагы ден соолук, ишине ийгилик, ушу тынчтык каалайм. Ушу келаткан жаңы жыл жакшы жылдардан болсун. Ушу баарыңыздар жакшы тосуп алыңыздар. Рахмат сизге дагы келе жаткан жыл ийгиликтүү жылдардын катарын толуктасын. Бүгүнкү каарманыбыздын көздөрүнөн бакытты көрө алдык. Ал нерсени өзү да жашырган жок. Чындыгында бакыт бул биздин жаныбызда. Маани бергенсизби? Качан гана ооруп калган инсан бакыттын кадырына жете баштайт. Андыктан урматтуу апалар, эже сиңдилер, бакыттын кадырына дал ушул мүнөттөрдө жетишиңиздерге тилектешпиз. Бул эмиз көрсөтүүсү болчу. Сиздер менен кийинки берүүлөрдөн амандашканча саламатта туруңуздар.